президенттик аппараттык соттук реформа жана мыйзамдуулук бөлүмүнүн башчысы Манас Бегарбаев кызматынан бошотулду. Бул тууралуу жарылыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койду. Президенттик аппараттын маалымат саясат бөлүмүнө кабарлашкандай, Арабаев ээлеген кызматында мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндө мыйзамдын 47-беренесинин 3-бөлүгүнүн 2-пунктунун негизинде бошотулду. Эске салсак, буга чейин Манас Арабаевдин соттордун үстүнөн караганы, көп соттук иштерге түз кийлигишип, саясий буйруктарды соттор аркылуу аткарып келгенин тууралуу көп айтылып келген. Бүгүн 15-майда Жогорку Кеңештин транспорт, коммуникация, архитектура жана курулуш боюнча комитеттин жыйынында унааларды каттоо мөөнөтүн 5-10 күнгө чейин узартуу сунушу каралды. Мында унааларды 5 күндүн ичинде каттатууга бардык эле жарандардын мүмкүнчүлүгү болбой жаткандыктан унаа ээлерине шарт түзүү үчүн каттоону 10 күнгө чейин узартуу керек экендиги айтылды. Мындан тышкары аталган мыйзам долбоору коррупциялык факторлорду четтетүү, физикалык жана юридикалык жактардын унаа каражаттарын өз маалында кайрадан каттатуусу үчүн жоопкерчилик күчөтүү максатында иштелип чыккан. Аталган жыйындын жыйынтыгында комитет мыйзам долбоорун 3-окууда жактыруу чечимин кабыл алды. Алабат облусунун Аксы районундагы бир нече айылдарында селден улам ички чарбалык автожолдор зыянга учурады. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Бул айылдарда 100 жакын үйдүн короолорун суу каптаган. Учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин райондук ыкчам тобу менен жарандык коргонуу комиссиясы сел болгон аймакта тактоо иштерин жүргүзүүдө. Белгилей кетсек, 13-майда катуу жаандан улам Баткен облусундагы Лелек районунун бир катар айылдарында сел жүрүп, көпүрө, жол электр сымдары зыянга учурап, байланыш үзүлгөн. Мындан улам бул аймакка өзгөчө кырдаал режими киргизилди.